Biz Özbekistan'dayız. 300 kilogram, 600 kilogram, 1 tonna, jana 1,5 tonnaga çeyin muraviyelerdi, elektron muraviyelerdi alam deseñizder, Bodo firmasından o ekranda görünüp turgan nomerlerge çalıp, surap, alıñızdar, paydalanıñızdar, kereñizderge jarasın demekçimin. Bir zaryat menen 70 kilometr jürüp, jana görüp turganıñızdar kabinası menen Polu kabina, je kabinası jok variantlarda alsanızlar da bolot. 40 tonna jük bilen garantiya beriniz, bunday podyomlar. Assalamu alaikum, maşina keş kanalının görüşçüleri, jana jazılıuçuları. Kutman gününgüzdör menen 17 sentyabr 2023 yıl. Апта күнгө жекшемби, адаттагыдай эле өзүн көрсөтүүлөрүбүздү Ошарна Жапалагуна базарынан силерге тартуулап көрсөтмөкчүбүз. Алгачкы видеобуз силерге көпчүлүгүңүздөргө маалым болгондой жол четиндеги унааларды камтыйт. Баасы такталган унааларды силерге тартуулап көрсөтүп кетебиз. Mercedes-Benz E-класс 124-чү кузовта 1985 кыймылдаткычтын көлөмү 2.9, бул анда дизель болуп калат экен. 180 000 сом. Ушундай Mercedes-Benz. Ушул видеону деле өтө көп адамдар суранып атат, көбүрөөк тартып бериңизчи деп. Себеби мындай бул жакта дыйкандар көбүнчө болот, баалары бир аз арзаныраак келет. Негизги базардын ичиндеги унааларга салыштырмалуу. Мына ушул ушунча азыр кетип атабыз. Бирөөсүн да бир 70-80% бааларын жазышпайт да, же өздөрү да жок сатуучулар. Шундай да болуп калат. Мерси канча деп атасыз аке? Сизден эмеспи? Чико. Тез арада сатылат экен. 1995 кыймылдаткычтын көлөмү 0.8 эле куп болот. Механика. 70 000 сом. 772 же 1 көрүңүздөр 48 53 45 номеринде экен. Жолдун эми карама-каршы тилке тарабына өттүк. Бул жакта Audi A6 универсал турат. 2003 кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 турбо дизель, баасы 380 000 сом, коробка автомат, ушундай A6 парков бар экен, парктрониктер, комплектация буларда деле жакшы, 210 алуу, климат отургучтарын жылуутуусу 3 позицияда болуш керек, эңкеминде антизанос, электрогүзгүлөр. Хаус Жекит Кежи тиркемесин жүктөп алыңыз. Бул тиркемеде Кыргызстанда ижарага берилген жана сатылып жаткан кыймылсыз мүлк тууралуу 1000 деген жаңы жарыялар бар. Бизден өзүңүз каалагандай батирлерди, үйлөрдү, дачаларды, ошондой эле коммерциялык кыймылсыз мүлктү таба аласыз. Хаус Жекит Кежи. Кыргызстандагы бардык кыймылсыз мүлк онлайн режиминде. Анан бул Suzuki адашпасам Ignis 2004-13 305 000 сом тез арада сатылат. Эсин байланыш номерлери мынакей, силерге көрүнүп атса керек. Мен жактан дворник тосуп алыптыр. Ушундай эгиз. Анан Леганза канча болуп атат экен? 130 000. Deo Leganza 1997 кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка механика. 130 000 сом. Так. Бул жерде Passat'ın да баасы жазылып турат. B3 универсал 1990 кыймылдаткычтын көлөмү 1.8 220 000 сом. 552 62 10 04 жана 550 50 80 06 номеринде экен ушу. Passat'ın ээси. Анан бул жакта Volkswagen Golf 4 1998
1.8 механика экен. Механика экен. 330 000 сом. Дөңгөлөктөр ушунда куюлган диштерде люк бар. Ушундай Golf 4. Жакшы, так, бул жерде Avant'ın bağısı yazıldı iken çok yazılmaktır. Ben görsetip öyle. 1996-1.5 bağısı yazılgan emes. Honda Fit 4WD 2004-1.3 650 000 som. Обвестерде үзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Туманниктер 4 WD болсо таза японистер билесиздер, ушундай 4 WD болуп да чыгат. Заводско чыккана тирек ичи менен. Анан бул жакта Opel, Opel Vectra баасынын үстүнө чийип айтып тур да. Мынаки. Чийип айтып тур. 07 турат. Ekimin 8 170 bin okşet 170 bin son. Uşul videonu algaçkı saatlerde görü otsanız dar. Biz dağı Maşına Keyici kanalı Unavazarında olavuz. Bizim kanallar kulu Uşunday satı otkan Unavazarında turup satı otkan görücüler özleri var olsa Cariyalap satı mümkünçülü özleri coğurlatınızlar demek için ben. Байланыш жана WhatsApp номерибиз Машина Кейжи каналынын 701 118 118. Дагы бир Mercedes Benz E класс 124-чү кузов 1989 кыймылдаткычтын көлөмү мындай болгон. Мындай дизелдеп койгон. Так 190 000 сом. Машина Кейжи каналы. Так, анан люгу бар. Алдын кайнектер электро көтөрүштө, электро күзгүлөр бар экен. О, бүгүн Mercedes'нин күнү окшойт а. Mercedes Benz. Бул 123 болуп калабы? 123-чү көзүп турат. E класс 1980 кыймылдаткычтын көлөмү. 2 куб ба? 2 куб дизель экен. Жакшы. Баасы канча болуп атат? 200 бираз түшүп берем. 200 000 бираз түшүп берем деп мына салонуна көрсөтүп койду. Ушундай абалда экен. Машинанын кылуучу жери жок. Машинанын жасай турган жерлери жок дейт. Жасап оңдой турган жерлери жок деп атат. Кетер эле. Барган сайын кызык болуп баратат. Дагы бир Mercedes Benz E класс 210-чу кузов. 1996 кыймылдаткычтын көлөмү 2.2 дизель бул дагы. Коробка механика 330 000 сом. Люк электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо электро пардалар, кондиционер, кара кожа, корректировка фар. Отургучунун жылуутуусу жок, жок экен. Kia Rio. Tez yardım get alıptır. 2015-1.6 Коробка автомат. Комплектациясына кайрылса кондиционер бар. Мультироль. Электро күзгүлөр. Чыканак тирек ичи. Баасы 720 000 сом. Verildi. Deo Nubira 1 2000 kaça? Telefonda söyleşi attır. Bolga malım attı. Görse tuğun 100 bin son de tırat. Şu Nubira 1 Unalar öte göp çıkan. Öte göp adapta adanda göp.
Так, бул жерде Spark дагы туруп калтыр, Chevrolet Spark 2. А 2016 кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб 700 000 сом. Монитор бар. Камера, сонарлар дагы бар. LT комплектацияда. ВАЗ 2110. Россия темир номеринде 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Мына үстүнө оңдоп койгон экен баасын. 60 000 сом деп жазылып турат. Эски баасы 70 000 сом окшойт эле. Ошондой мыналар. Nexia 2. Eki min on bir, kıymında atışın bölümü bir beş. Çirik yerleri yok, hidravlika bar, 180 min son. Elektro paket biken? Yok, kondisyoner daha yok. Şunda ilerken de komplektasyon da. Volkswagen Passat B3 sedan. 1988, kıymında atışın bölümü 1.6. 556 01 51 63 номеринде экен. Баасы канча болду? 110. 110 000 сом. Да, түшүп беребиз дейт. Колго тиерин айтып кое бербейсиң, өтүп кетсин. 85'ке беребиз. 90'га бүтөбү? 85'ке беребиз. А, 85 000. Молодец. Мен сурагандан да жакшы түшүп берип койду. 85 000'ге берип берем. Ушулбу? А, дагы ушул унага, жигитке караштуу уна. Матиз 2 Корея 2000 жылы чыгарылган. Бунун баасы канча болду? Тоготерин айтып койсун да, жакшы кылып. 200 000 кеми бар, ошондо 180'ге жөн эле берип берет экенсиң, а? Ойлонбой туруп. Жакшы. Мына көрдүңүздөр. Кореяда комплектация жакшы болот. Ошол эле гидравлика, электро көтөргүчтөр, кондиционер бар. Матиз 2 дагы бирөө. Бул дагы Корея окшойт, а? 2001 195 000 сом деп жазылып турат. Дөңгөлөктөрү ушундай куюлган диштерде, 4-тен кышкы. Рулу бирок алмашкан экен, а? Өзүнүкү эмес. 2001'lerde коопсуздук жазыктары болбойт да. Болду. Hyundai Avanta 1. Avanta kaça da otasın? Kaça oldu otat bazı? 170 bin. Gaz da varken o tura. Gaz, benzinde, elektro paket, elektro güzgüller, kondisyoner, hidravlika bar. Bunu kaç geldi? 170 bin son. 1997, 1.6, 502 95 75 55 номеринде экен эс. Бул жерде лабого окшогон, бирок таунер деп турат. Бул кандай болуп калды? Түшүнбөй калдым. Кытайдын лабосу сыяктуу болуп калабы. 1996 бензин болуш керек. 220 000 сом. Я, 220 000 тура эле экен. Так, акцентпи? 80 000 деп атасың ба? Hyundai Accent. Мотор түтөйт дейт. 1998, 1.3. Механика. 80 000 сом бирок. Да, бир Mercedes-Benz E-класс. 124-чү кузов. Комплектацияда электро күзгүлөр. Bir min 989, 2.5 dizel, mekanika, 200 bin som. Hep yazılıp durat. No Mercedes'lerim, kaçı oldu odat? 120 kemi var. 120 bin, Mercedes Benz 190, 120 bin som. 1985, kıymıldatkışın kolonu 2 kop.
arasında. Vaz 2104 2006 16 boğası kaç oldu? 150 bin son kemi bar 120 binge beri üremde otar. Rusya temir nömeründeyken. Farkop bar. Biz uşun menen videomuzu jıyıntıktay bereli. Like basıp, komentarii jazıp koyunu unutpañızdar. Bul YouTube'tun şunday talap kılgan algoritmdern biri eken. Ошол like basıp, komentarii jazılgan köp videolordu rekomendasyalarga koyup turat eken. Ayanbañızdar, kanalıbızı koldop turuñızdar. Aytmakçı jazın elekter kanalga jazılıp koyuñızdar. Bizde 60% мындай жазылбай эле көрүп аткандар болуп атат. Ошо 60%дан дагы жазылып койсок 1 миллион 200-300 миң болуп кетет экенбиз. Келиңиздер.